Турган Таласты Саякбай уулу Манасчы жок деген барбы? Сен эмне? Жолоочу келсе, кымыз бар, тоноочу келсе, кылыч бар, коногу менен үйүндө. Мынакей, финалдык оюндун башталышына аз убакыт калды. Бул жакта федерация президентибиз, Эмгекчил айылынын айыл өкмөтү, мынакей, баннерди, жаңы баннерди илип атышат. Эски баннерибиз шамалга байланыштуу айрылып калган болчу, бүгүн жаңы баннер илинип атат. Бул жакта болсо аппаратуралар келди, мынакей, түшүрүп атышат азыр. Бул жакта милиция кызматкерлери кызматта, калыстар. Ошондой эле Мурас командасы бүгүн оюн талаасына келип даярданып атышат. Элеге ошол жерде датсамды да койдум го. Биздин алып баруучубуз Самат байкебиз жүрөт. Оюн талаасы буюрса. Давайте, өйдө кысыктан тышкары, Алла Таалам өзү колдоп, оюнуңар жакшы көрсөтүп, өйдө кысыктан тышкары, алты саныңар аман болуп, атыңар жакшы билип, көлдөн келип, намысты коргоп, ошо өз элибизге ийгиликтер менен жетишип баралы. Жакшы колуңарга күч. Өмүрали Русландын 100 доллары. Кайсыл команда салым салса, Эрлан Улановичтин 5000 сому турат. Ысык Көл командасынын коргонуусун көргөнбүз. Мына, кечээ күнкү Чүй облусу менен оюнда дагы мыкты оюнду тартуулап, аябай көпчүлүк күйөрмандардын жүрөгүндө калган. Эми бүгүн дагы мына Нарын облусу менен болуп аткан оюнда эме коргонууну гана күчтөбөстөн, чабуулду дагы мыктап, мыкты өздөштүрөт деген ишенимде. Беги чалбай, алгачкы салымды 5-минутта 10. Акылбеков Байыш, Асыгалиев Камбар. Эми фаворит аргымагы үстүндөгү дастанга көнгөн, дароо эңкейиши керек да. Мына Байыштын бир аракети болду. Бирок жерден көтөрө алган жок. Бирок мынакей, карачы. Эмне деген ыкчамдык менен жетип барды. Асыгалиев Камбар антип бүйтүп көтөрүп ойлонгуча жетип барган Байыш, бирок алда Акылбеков Байыш, 20 секунддай убактың бар, Байыш. Алдага тигине сонун мүмкүнчүлүк колдон чыгып отурат. 15 секундда жайын, жигиттер. Алда Акылбеков Байыш, 20 секунддай убактың бар, Байыш. Алдага тигине сонун мүмкүнчүлүк колдон чыгып отурат. 15 секундда жайын, жигиттер. Алда Акылбеков Байыш, 20 секунддай убактың бар, Байыш. Алдага тигине сонун мүмкүнчүлүк колдон чыгып отурат. 15 секундда. Үчүнчү минутабыз, төртүнчү минутабыз аяктап баратат. Эсеп сандары 1. Мына жакшы оюндарды көрсөтүшү керек. Кайрадан эле көтөргөн. Ой, мыкты көтөрдүң эле, Дөкү. Алды. Кайрадан эле Нарындын жигиттери дегиче болбой, теке жерде. Мына эме ушундай мыкты деңгээлдеги чемпионатты Теңир тоонун кучагында өткөзүп берип аткан, байгелерин жакшынакай кылып койгон ошол спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекцияга. Ыймандуулукту, күчтү берсин. Манас ата колдосун, Кыдыр ата жолдосун. Манас атанын 40 жигити артынан сүрөнчү болсун. Ден соолуктары чың болуп, билектеринде күч болсун, таштаган улактары таана болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрүшсүн. Ошол жаман көздөн, жаман сөздөн алыс болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрсүн. Өткөнүбүзгө өкүт кылбай, болмушубузга шүгүр этип, эртеңибизге үмүт артып, Жараткан жар болсун дейли, жакшылык бар болсун дейли. Жан аруу болсун, ден сак болсун, ниет ак болсун, кудурет кубат болсун, кубаныч булак болсун, рухубуз нурунан ажырабасын, улутубуз ырынан ажырабасын, кичүүлөр барктан тайбасын, улуулар нарктан тайбасын, кыздарыбыз сынынан кетпесин, жерибиз көркүнөн ажырабасын, элибиз эркинен ажырабасын. Экинчиси, замена билесиң, эң аз, эң немеси ударга, мына заменага нормально чыккан эле туда кетесиң. Жанагы кулак эгип атканда чыгып урсаң, мына эгип атканда. 19 секундда Эсен уулу Өмүрбек эсеп санын ачты: 1-0. Ар бир салымын таймдын жетинчи минутасы аяктап, сегизинчи мүнөткө убакыт кетти. Эсеп сандарын билесиңер: 5-2, Чүй облусу алдыда. Енді Артынан өткөндө эле турчу. Көз берүүчүлөрү. Омарбек Абайтегин, 12-минутта, 20-секундда, эсеп 7-2. Кийинки салым. Ой, салым. Омарбек Абайтегин, 12-минутта, 20-секундда, эсеп 7-2. 40 секунда калды. 40 секунда убакыт калды. Бир гол, Гуржан, бир гол. Гуржан, бир гол, бир гол. Мен эң голду салчы. 30 секунда. Мына оюнга чекит коюучу салым салынабы же буга чейинки салымдар жыйынтыкталабы деп күтө туралы. Так, 20 секунда калды. Айдаркан! 15 секунда. Стартка коюп коеюн экстра. Ол биз ойнойду калат. 10 секунда. Баштал эми балды. Саат, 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 саат. Саат, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Убакыт. Ошону менен мына 2025-жылы Тегир Тоо Нарын жергесинде өткөн Кыргыз Республикасынын биринчилиги мына ушундай деңгээлде жыйынтыкталды. Талас облусу 4-10 эсебинде ийгиликке жетип отурат. Чемпион аталып атат. Мына Чүй облусу буга чейин мына канча, жети жолу чемпион болду беле? Талас облусу дагы. Эрлан. Талас облусу, музыканы кичине өчүрүп туруңуз, 4-10 эсебинде ийгиликке жетип отурат. Мына ошентип Кыргыз Республикасынын чемпиону аталып атат. Мына Чүй облусу буга чейин мына канча, жети жолу чемпион болду беле? Кетпей туралы, азыр сыйлоо эми бар. Сонун сонун иш чараларыбыз бар. Омин, балбандар. Ар дайым байгелүү болгула. Аллахым ушинтип ооматыңарды берип, бөөдө кырсыктан тышкары ат жалында аман болуп, элдин сүймөнчүлүгүнө арзыгыла. Бар болгула. Кыргыздын салты, кыргыздын наркы, карагылачы. Барбол, Баатыр Дастан Качкынбаев. Барбол, Жаныш Конушбаев. Кол чаап туралы. Бул эки азамат ынтымак үчүн, биримдик үчүн. Командасы. Дагы да Сары Өзөн Чүйгү кол чаптыралы. Талашкан. Биринчиликти талашкан. Мына 500 миң сом акчалай байгеге татыган Чүй облусунун командасы. Кыздарыбыз чогуу. 1 2 3. Талас! Талас! Талас облусу! Баракелде. Байрамдык баннер ушундай жыйынтыкталып атат. Талас облусунун командасын 250 миңден ашуун калкы бар Талас облусунун командасы. Таластын токоюн бойлоп келишкен, Нарындын тоолорунан демине дем алып, күйөрмандардын колдоосун сезип, намысы бийик талашып жана татыктуу оюн көрсөтүп, бүгүн мына жеңишин көрүп, жеңишке жетип турган республикалык чемпионаттын чемпиондору аталып турган Талас облусунун командасына татыктуу кол чабуулар болсун, жеңиш куттуу болсун! Федерациясының директоры Өмірбеков. Чемпион! Конактар, Мырзакул Шариевич. Таластын токоюн бойлоп келишкен, Нарындын тоолорунан демине дем алып, күйөрмандардын колдоосун сезип, намысы бийик талашып жана татыктуу оюн көрсөтүп, бүгүн мына жеңишин көрүп. Дагы бир жолу уламдан улам кимиси мыкты, мыктылардын эң мыктысы деген суроого жооп издеп турган учурубуз жана бул жолу биз мыкты улакчыны аныктайбыз. Мыкты улакчы наамын, байгесин тапшыруу үчүн Кааба Улук Кожомкул атындагы спорт ордосунун директорунун орун басары Бакиров Келдибек Эркинбековичти чакырабыз. Байгеси 10 000 сом. Мыкты улакчы ким болду деген пикирге жооп барбы, күйөрмандар? Өмүрбек дейт, Эрлан дейт, Байтегин дейт, Дастан деген менен бул ысым бүгүн араңыздарда айтылды. Мыкты улакчы Талас облусунун командасынан Эрлан Төлөбеков. Эрлан Төлөбеков, кол чаптыралыбы? Мыкты коргоочуга байге тапшырат. Ким болду деп ойлойсуздар? Давай. Өмүрбек, Дастан, Сыймык. Ысык Көл облусунун оюнчусу Назар Кошумбаев. Дастан Русланов, Нарын облусунун командасы. Мыктысы Крас аргымагы, Чүй облусу. Нарында өткөн көк бөрү боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионатында биз Талас облусу биринчи орунга чыктык. Оюн бүттү. Кубок Таласты көрсө керек. 몇번 чыгат, Дастан ичип барат. 호포루의 혹시 유래에 대해서 아, 그런 거 하지 말고. 아, 그런 거 아닌가요? 어디에서 오셨어요? 꿀 Баягы белакын эле көч, баягы бир жума айылда уюп айтат жүрүп, баягы мону таштап койду. Кечидеги эле сурап жүрдүм. Жана тияктагы балдар келип форма сурап, камчы сурап, кишилерден ошентип жүрүштү да. Дастан өтүгүнөн кичинекей бала камчысын сурап туруп берген турбайбы. Ынтымак командасынын аттары жүктөлүп, Бишкекке чыгып атат. Мынакей. Мына. Талас областынын чемпиондордун аргымактары жолго чыгып атат. Биз да буюрса жолго чыктык. Иншалла, намыста чемпион болот жакында, иншалла. Баардык командаларга ак жол каалайбыз. Нарын элине келип, өзгөчө оюн тартуулаган ар бир көк бөрүчүгө, команда жетекчилерине, баарына терең ыраазычылык. Үйүңүздөргө аман эсен жетиңиздер. Ушундай мыкты оюндарда амандашып жүрө берелик, көк бөрү өнүгө берсин. Ассалому алейкум деп коюңуз. Ассалам алейкум, баарына Алла ыраазы болсун. Чоң чоң ыраазычылык билдиребиз келип ойноп берген алты областка, Алла ыраазы болсун.